Саламатсыздарбы, урматтуу радиочулар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Парламент радиосу күнүн тартибинде программасы менен угууда. Бүгүн жогорку кеңеш жыйынында Кара Кыргыз автономиялуу областынын 100 жылдыгын белгилөөнүн алдында дагы кошумча маарекелик даталар аныкталып отурат. Бул маселенин демилгечиси депутат Динара Ашимова. Саламатсызбы, студияга кош келдиңиз. Бүгүн жакшы бир маселе менен чыктыңыз. Бул тарыхый датанын өзгөчөлүктөрүн дагы бир радиоочуларга кайталап берсеңиз деп сизге микрофон сундук. Чоң рахмат. Негизи жанагы биздин байлыгыбыз, руханий байлыгыбыздын эң чоң бөлүгү бул биздин тарыхыбыз. Биз ким экенибизди ойлонгондо биз биринчи ушу улуу инсандарды эстейбиз. Анан эми ушул кыргыздын мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүнө, кыргыздар баягы мамлекет катары жоголуп кетпешине жана улут катары ассимиляция болуп башка жактарга аралашып кетпешине чоң роль биздин ушу даңазалуу улуу биздин урпактарыбыз, биздин ата бабаларыбыз чоң салымы, ошолордун салымы деп эсептейбиз да. Билебиз баарыбыз ошентип. Анан кийин алардын ичинде ушул менин оюмча ушул убакка чейин баягы орустар айтмакчы незаслуженно көңүл бурулбай аткан бир инсан бар, бул Алымбек Датка. Алымбек Датка жөнүндө баардыгыбыз билебиз, бүт кыргыз билет. Бирок ошол Алымбек Датка жөнүндө ушул убакка чейин илимий чоң бир конференциялар же болбосо бир илимий китептер чыккан жок. Ушул убакка чейин баягы архивтерде казактардын архивинде, кытайлардын архивтеринде, өзбекстандын архивтеринде баягындай чынында эле баягы факт таянган баягы маалыматтар алынган эмес да биз тараптан. Ошондуктан мен ойлойм, кыргыздын тарыхында Алымбек Датка жана Курманжан Датка бул баягы бир звездная пара десек болот да, кош жылдыз. Эки от тең кош жылдыз. Булар ушунчалык бир гана өздөрү кыйын адам болбостон, бул биздин тарыхыбызга чоң жакшы салым кошуп кеткен адамдар да. Анан кийин Курманжан Датканы Алымбек Даткадан бөлүп карап жүрөбүз да ушул убакка чейин биз. Бөлүп өткөрүп иконунун даталарын да ушундай, менимче бир аз туура эмес подход болгондо, мен ойлойм, мүмкүн бул баягы Советтер Союзундагы идеологиянын натыйжасы болуп калгандыр. Менин оюмча бул эки инсанды тең караш керек болчук да. Себеби Датка деген наам биздин Курманжан энебизге ошол Алымбек Даткадан калган наам болуп эсептелет да. Анан эми негизи Алымбек Датка жөнүндө айтып кетсек, бул өзү эмес, бунун баягы жети атасы деген батырлар болгон. Бир гана Тилеке батыр кандай роль ойногон да, булар ар дайым ошол түштүк Кыргызстанда гана эмес, бүт Кокон, Бухара, Эмират ошол хандыктарында чечип чоң роль ойногон, чоң басым кылып келген инсандар да. Мисалы Кокон хандыгында же бир кайсы бир эмир Бухарада да, Самаркандта кайсы бир адам бийликке келерин кыргыздар чечип жүргөн да. Ал ошол биздин ата бабаларыбыздын көрүнгөн кыйындыгы. Анан бир гана ошо чечип жүрбөстөн ал жерде баягы эл аралык, улут аралык ынтымакты кармап келишкен. Өзбек элин, кыпчак элин, уйгур элин да бир катар башка элдерди кыргыздар менен кошо ынтымакта Кокон хандыгы дегенде биз баягы тарыхта биз мисалы окуп жүргөндө баягы өзбек хандыгы сыяктуу окутчу да бизге, бул деген жок, бул международный ушундай эме болгон. Анан бир гана Кокон хандыгынын идеясы менен калбастан Алымбек Датканын өзгөчөлүгү бул кыргыздын бириккен чоң өзүнүн мамлекетин түзүшүбүз керек деп ошондой ойго жөн эле келбестен бул өзүн даярдаган киши да. 30 жылдан ашык ал азыркы эми мындай премьер министр деп койсо болот да, ошондой рангта иштеп анан кийин абдан ошо иштеп аткан учурда дагы Анжиян вилаетине бек болуп буну Алымбек Датканы назначать этилгенде ал эмени борборду ошко жылдырган.
ошко жылдырумен ошол жерде мечиттерди, медреселерди куруп, окутуп кыргыздарды. Ал кезде эми медресе аркылуу гана алышканда, окуттуруп, ошол жерде бир нече каналдарды курдурган. Ошол ошту ош кылып баягындай кылып урдоо кылып алып калганда ошол жерде ошо түрмөгө чейин ал Бектатка курган экен да. Анан кийин ошол жерде абдан чоң баягындай армиясы болгон экен. Ошондой баягы күчтөнүп туруп, анан бул эмнеге мындай күчтүү десе, бул ошо жаш кезинен Римге чейин жеткен экен. Римде жарым жыл жашаган экен, Севастополда, Меккага барган экен жаш кезинде, да, ошол 27 жашында парваначы кызматына дайындалса, 31 жашына ошо бек болуп дайындалган экен. Ошол кезде ба атчан жүргөн кыргыздардын карабайсызбы канча жакка жетип, канча көрөгөч болуп, кандай саясатчы болушкан. А ошол бүт саясаттын акыры, эң маанилүү нерсеси бул ошол түштүк менен түндүктү бириктириш керек деп. Ошол кездеги түндүктүн эң башы көрүнгөн хандары менен жолугуп, ушундай пландар түзүп, биз биригебиз деп ошентип аткан кезде даже баягындай Россиянын ошол кездеги генералдардын ошо донесенияларында жазылып жүрөт да, Алымбек датка менен надо считаться дегендей. Эсептешиш керек дегендей. Анан кийин ошол оюна жетпей калып атат, себеби кыргыздарды бириктирем деп атыптыр, башка өзүбүзчө өлкө болобуз деп атыптыр деп туруп, анан ал жактан буйрук чыгарганда Алымбек датканы өлтүрүү боюнча ошол бул өзүнүн жанын ошо курмандыкка берген адам кыргыздардын эгемендүүлүгү үчүн. Анан ошондуктан баягы балдары дагы ушундай баатыр болуп чыкканда бунун. Анан кийин аялы дагы ошо идеяларын кармап кыргыздарды, мына биз айтсак болот, алай деп коет, бирок ал кезде Курманжан даткан убагында алай деген аябай чоң чөлкөмдү алай дечи да, Аксыга чейин алай деп аталчу. Ошонун баардыгын баягы согушка киргизбей, орустар менен сүйлөшүү жолу менен кыргыздардын өзүнүн айткан баягы условияларында анан кийин кирген да империянын составына. Ушунун баары баягы бир эле заматта болуп кеткен эмес, Алымбек датканын көп жылдык өзүнүн ошол саясий аракеттери менен болгон. Бул эми ушундай киши. Ошондуктан мен бүгүн чыгып депутаттардын астында сүйлөгүп атканымда абдан толкундандым. Себеби ушул эмен алайлык болгондон кийин Курманжан датка энебизди абдан сыйлайбыз, жакшы көрөбүз. Анан мен бирок ар дайым ойлойт элем, Алымбек датканы ушунчалык татыктуу мамиле кыла албай атабыз деп. Өзүнчө тарыхый фигура катары буга чейин сиз сөзүңүздө белгилеп кеттиңиз, башка мааракелерин өткөрүүгө дагы айрым бир коомдук жагдайлар таасир тийгизгендиктен улам артка жылдырып келди, пандемия учурунан туш келип калды дегендейчи. Эми ошондо алдыдагы жылы 225 жылдыгы белгиленетип атасыз. 225 жылдыгы мына 24-жү жылы белгиленет. Менин абдан сүйүнүп атканым ушул Алымбек датканын юбилей менен биздин быйыл ажообуз айткандай кара кыргыз автономиябыздын 100 жылдыгы бир болуп калып атат да. Бул өтө бир жакшы тарыхый дал келүү болуп атат. Мен ойлоймун, ушул убактан пайдаланып биз буйруса бир нече ушундай илимий конференцияларды өткөрүп, бир нече жакшы бир Алымбек даткага арналган кино тасмаларды тартып, себеби азыр жаштар кино көрөт да, көп китеп окубайт, а бирок Алымбек даткадай ушундай тарыхый фигуралар биздин жаштарга дагы патриотизм жагынан, мекенчилдик жагынан чоң жакшы таасирин бериш керек деп ойлойм да. Рахмат анда атайын студияга келип бергениңиз үчүн. Урматтуу радиоучулар, парламент радиосунун күндүн тартибинде программасынын бул жолку чыгарылышынын мейманы Жогорку Кеңеш депутаты Динара Ашимова болду. Жогорку Кеңештин бүгүнкү жыйынында өзүңүздөр уккандай депутат тарабынан жакшы демилге бул Алымбек датканын 225 жылдыгын кыргыз кара кыргыз автономиялуу областынын 100 жылдыгы менен биргеликте өткөрүү демилгеси көтөрүлдү. Биз менен бирге болуңуздар.